Ассалому алейкум, ардактуу Ош Кабар Ютуб каналыбыздын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандостор! Биз бүгүн ордолуу Ош жергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Жапалак айылдык аймагынын Кеңеш айылынан салам айтабыз. Кеңештен, Камбардан Европа жылкысы, өзүңүздөр көрүп турган аттын сүрөтү, бир сындуусу, күчтүүсү сатылат экен. Биз менен бирге болуңуздар. Бүгүнкү анча мынча аялдардын аты менен комментарий жазып аткан эркектер, майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Биз чыгарылышыбызды улантабыз. Камбар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук жакшыбы, иштер жакшыбы? Аттын адаттагыдай эле өтө күчтүүсү чыгат экен, буюрса, красавчиги. Аттын, ака, аты чыгат. Аттын аты, жөнү. Зор чыгат, ака, кудай кааласа. Ласка чыгат дедиң, э, буюрса? Ооба, ласка, ака. Канча жаштагы ат чыгарабыз эми? 2021, ака. 2021, ошондо жаңасы болуп калабы? Жаңасы. Жаңасы. Документтери менен, документ. Документтери менен, паспорту менен. Ооба, паспорттору менен. Туяктарынан баштайлычы жаныбардын. Азыр буну параметрин салыштырайлы. Бул дагы ушул кулун мезгилинде келген ушул элечи. Кулун мезгилинде. Ооба. Европадан. Европадан. Бир акаларым алып келген, ака. Мен алдым. Сага келди. Ооба. Ат мындай сыйда турган, ака. Сыйда турган атпы? Ооба. Бир аралатканбыз. Ат зор. Ат зор. Ат зор, ака. Мына арка алдынан көрүңүздөр, туугандар. Европанын күчтүүсүнү мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Европа жылкысыны, сласканы издегендерине байланышасыздар. Азыр сиздерге эми калыс болуш үчүн мындай эмелерин салыштырып коелу, э? Параметрлерин салыштырайлы. Мындай токтотсо, документ алып келсе, туугандар, бир параметрини ошондой койчу, мындай туруп салыштырайлычы. Мынакей, көрүп турасыздар, документи дагы келип калды. Паспорт боюнча эмне деп турат? Сласка. Так, мына кашкаларын салыштырыңыздар. Кашкаларын өзүңүздөр байкаңыздар. Мына кашкасы. Так. Мына өзүңүздөр байкап турсаңыздар керек. Артыңкы эки туягы экен, э? Мына артыңкы эки туягы экен. Мынакей, көрүп турасыздар. Алдынан мына бирөө экен, э? Алдынан бирөө болуп калат экен. Мына көрдүңүздөр. Мындай кличкасы кандай экен эми? Так. Мына кичине эме болуп атат. Мынакей, туугандар, көрдүңүздөр. Көрдүңүздөр, туугандар, документтерин салыштырып ала бересиздер. Демек, паспорту менен, э, мына оң Ооба. туягында паспортунда көрсөтүп өткөн. Мына эки туягы ак экен артында. Асыл, ака, буну Феррари деп койгом мен, ака. Кайманатын Феррари деп койгонсуң. Жаныбар. Бою боюнча канча чыгат? Бою 70тен жогору чыгат, ака. 70тен жогору чыгат. 70ке өлчөп алсын. 70ке өлчөп ала берет алган адам, э? 70ке уруп өлчөп алсын. Мына мүчөлөрүн байкаңыздар, туугандар. Алдынан, артынан Европага кызыккандар мына Феррари жаккан болсо байланыша бересиздер. 70ке өлчөп ала берет демек, э? 70ке өлчөп алат, ака. Асыл, ака, мындай аттарды, ака, өзүңүз эле көрүп атасыз, ака. Табышам эле, алып чыгышам эле өтө кыйын болуп атат. Келгенин аяктан эме болгондорун эми көрүп жүрөбүз, Камбар. Биз дагы эле жеңилдиги жеңил экен жаныбар. Мына басыгын дагы байкаңыздар. Куйрукту көтөрүп, башты тик кармап, жакшы жүрөт экен, э, Камбар? Ака, өтө жеңил. Просто туруп калдылар, Асыл, ака. Кыйнабай эле коеюн, ака. Ат улакка салындыбы, салынбадыбы? Салынган, ака. Түшүнбөдүм. Салынган. Улакка салынган. Улагынча, Асыл, ака, мындай кылабыз, ака. Ака, мындай кылып келип чалып көрүп текшерип алсын. Улактар болуп атат, Ооба, э? улактар Кечээ дагы болуп мына атат, ака. дачада болду. Келип атты көрүп, эми бул атты алган адам, любой адам келип көрүп алат, ака. Текшерип алат деген. Жанданчы. Мен дагы оңой пулга албадым, Расул, ака. Жакшы баага келди. Ооба, жакшы баага алдым, ака. Жакшы пулга сатабыз, кудай кааласа. Колго жоош эле, э? Тээп, Колго өтө тиштеп, жоош, жаман ака. өнөрү жок. Жок, ондай өнөрлөр вообще жок, ака. Үстүлөрү кандай, үстүлөрү? Үстүлөрү диван, ака. Диван. Диван. Кабактарын байкаңыздар, туугандар, көрүп турасыздар. Үстүлөрү кандай дедиң? Үстүлөрү зор, ака. Үстүлөрү зор. Үстүлөрү өтө зор. Ат зор. Демек, кепилдик бересиң. Кудай кааласа, Расул, ака, алган адам күйбөйт, ака. Любой жакка доставкалар болот, а, буюрса. Кудай кааласа, ака. Эми баасы чөнтөк болобу? Баасын айтчы, мына көпчүлүк коңшу мамлекеттерден күтүп калышты. Расул, ака, баасын мындай кылып коем, ака. Чалыша берсин, ака. Я мынанча деп койсоң, орозодо ошого карап туруп. Мындай сатам, Расул ака. Жок, сатасың, бирок мынанча деп кой. Өткөндө дагы элдер сөз кылган, эмнеге айтпай койдуң, эмне болду деп туруп, чөнтөгүнө жараша алып туруп, мынанча деп коюп берчи. Эми баардыгы эле билет болуш керек, Европанын тайлары кандай келип атат. Туура, ака. Ошого карап туруп чалат. Расул ака, басым. Канча койдуң? Ака, 14 800 доллар койдум. 14 800 доллар. Сүйлөш. Жолуна, ырымына түшүп берем. Азыраак ырымына, жолуна кем болот. Ооба. Номерлерди айтып өтсөң. 704. +996 704 менен 72 54 54 18. 18 номери менен байланышасыздар, туугандар. Европа жылкысыны колдон чыгарбаңыздар. Расул ака, туруп калдым эле да. Соодаңы берсин.